Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 31-май 2022-жыл. Биз Өзгөн шаарында азыр Куршап айылына караштуу ушул Кызыл Октябрдагы сатыла турган Портерди тартып көрсөтөбүз, туугандар. Мына ушул Портер 2 сатылат. Жылы 2015-жылы чыгарылган, туугандар. 2,5 объем. Көрөсүздөр, азыр сыртын биз сыйра тегеретип көрсөтөлү. Сырткы алды жагында эч кандай бир царапина, андай жери жок, көрүп турасыздар. Эми бул капталынан көрөлү. Капталынан дагы көрөсүздөр, капталында эч бир эмеси жок, урулган же бир чийилген жери жок экен, туугандар. Бул ушул былтыркы келген боюнча, Кореядан келген боюнча экен, туугандар. Азыр сырты бир сыйра тегеретип көрсөтөлү, андан кийин сиздерге салонду да көрсөтөбүз, туугандар. Кызыккандар ушул экрандагы номерлерге буюрса байланышасыздар. Байланышып, Кызыл Куршапка дагы келе койсоңуз, келе коебуз дейт. Көрөм дегендер болсо, келип өзүңүздөр көрүп, андан кийин кызыккандар баа берип алсаңыздар болот, туугандар. Мына ушул Портердин салонун көрүңүздөр. Салону дагы таптаза боюнча экен, туугандар. Бул келген боюнча бир кол аксакал абабыз минип жүргөн Портер экен, туугандар. Мына торпеда, рулдарын көрүңүздөр, механика. Ичи өзүнчө эле бир комфорт экен, туугандар. Кызыккандар ушул абабыздын номерине байланышсыздар. Краска баардыгы родной дейт, туугандар. Өзүңүздөр дагы бир көрүп, агабыз менен байланышасыздар. Биз үстүңкү наращкасын дагы, арткы бортун дагы көрсөтүп коелу. Көрүп, өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Бул айылда эле жүргөн, анчалык деле иш кылып деле кыйналган деле Портер, кыйналган Портер эмес дейт, туугандар. Ушул бир эле кол минип, мындай майда чүйдө жүктөрдү эле ташып жүргөн Портер экен, туугандар. Буюрса, кызыгыккандар абабызга байланышасыздар, байланышып маалымат аласыздар, туугандар. Бул Портердин баасы 950 000 сом. Кеми бар, бир аз сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Сүйлөшүү жолу дагы болот, буюрса кемитип берем дейт, туугандар. Андыктан кызыккандар ушул экрандагы номерлерге, агабызга байланышасыздар, туугандар. Мына ушундай бүгүн биз Куршап айылында Портер боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.